Зарплаты кадры. Биринчи приказы кадровый дейт. Шундан баштайбыз. Приказ чыгарышыбыз керек да. Так, добавитти басабыз. Андан кийин работник подбор кылсак деле болот. Пока жок экен. Өзүбүз кошобуз. Добавитти басабыз. Үстү работник болсо, значит, работникке тиешелүү. Бүгүнкү дата менен эле кабыл алып атат. 3 точканы басабыз. Физические лица деген өзүнчө мына справочник ачылат, ошол жака жазабыз да. Мисалы үчүн Асанов Асан Асанович. Туулган күнү сөзсүз жазылыш керек. Себеби баягы пенсияга чыгаруу 25-нчи, мисалы үчүн июнь 2000 жылкы деп кое берели. Пол мужской, обязательно пол жазылат. Болду. Анан калган данныйларды кийин деле толтурса болот. Пока бизге жетет. Ушул аты, фамилиясы, дата, анан пол сөзсүз экен. Окей, мына киргиздик, выбрать басабыз. Подразделение дейт, основное, должность ким кылып алабыз, 3 точканы басабыз, главный бухгалтер боло берсин. Андан кийин бул жерде пока болду, оклад по дням деген эле турат, анан плановый вид расчетов деген бар, могу жер ошону басабыз дагы. Размер, канча оклад беребиз буга, допустим, 30 000 болсо. Окончанияны жазса болот, примечание жазбай деле бош калтырса боло берет. Болду, окейди басабыз. Болду, жумушка алынды. Андан кийин жумушка болду, бир эле жолу алынат, ар ай сайын начисление болуп турат. Допустим, бул айдын биз 15 числодон алган болсок, начисление кылалы да. Анда бул айдын башынан өзү болот. Бүгүнкү дата өзү турат, анан могу жерде ваша организация не учетная политика по персоналу дейт. Толтурулбаптыр, азыр муну учетная политикасы могу жерде болот. Предприятияга киребиз дагы. Учетная политика по персоналу деген регистр деп коет. Бул ушундай бар. Муну ачып добавить этебиз. Мунун ичинде мына биз 8 саат иштейбиз. Мына бул баягы 69 жылкылар эмеге дейт, с начислением. Бул азыр еще эски датаны көрсөтөт. Могу дата өзгөргөн болуш керек да. Бул мурунку неме да, 1С обновление болгон эмес 3-4 жылдан бери. Налог, минимальный расчетный, могу деле уже азыр өзгөргөн болуш керек эле. Могуларды өзгөртүп, соцотчислениялары мына бүт баягы бухгалтерский счеттордун баардыгы өзү жазылат да, автоматически. Болду, окейди басып коебуз, болду, уже бизде эме бар да. Начало расчетного месяца кетти, болду. Эми жана могу сообщение чыккан, мына көңүл бурсак, азыр жанагыга кирсек, начисление кыла турган болсок, добавить. Уже жана сообщение что-то чыккан жок. Мына заполнить, рассчитать бассак. Нет рабочих дней в заданном периоде дейт. Жумуш ишти күнү жок дейт бул заданный период боюнча. Мону, допустим, кийинки айга кылып көрөлөр, июнь эмес, июль кылып. Себеби биз жаңы эле толтурдук го. Ошондо кийинки айга заполнить и рассчитать. Производственный календарь не заполнен дейт. Бул дагы бир проблема чыгып атат. Производственный календарь жок деп атат. Аны могу жерден толтуруп коебуз. Мына бүт проблемалар чыгып атат. Себеби биз биринчи жолу начисление кылып аткан үчүн да. Мындай производственный календарь чыгат. График могу жерде основной деп турат. Ушу жерде бассак, могу кайсы жылдык экен көрөлүчү. Мону мындай ачып көрсөк болот да. Карандаштын сүрөтүн басса көрсө болот. Бул год 22 экен, ошону 24-жылга кылып койсок болот. Деп туруп заполнить. Мына заполнение календаря бүттү, уже толтуруп койду. 24-жылдыкы бар. Могу жерге бул мурунку жылдыкы тура берсе болот. Улам добавить кылып туруп кошуп койсо болот да. Сразу мону заполнить десе. В общем, так, кереги жок. Бир эменин үстүнө кайра жазбай атат да. Так.
эми кайра заполнить рассчитайтты бассак уже көрдүңүзбү санап койду. Азыр биз июль эмес эмени деле кылып көрөлүчү. Азыр 15 күндүкүн 30 эмес, жарымын акчасын эле санашы мүмкүн. Мисалы 1-июнь болсо 15 миң эле экен. Көрдүңөрбү? Бүгүн ровно жарым ай болгон үчүн болду мына. Теперь демек производственный календарь, анын жанагы учетная политика по персоналу болду. Анан закрытие месяца айдын аягы болгондо месяцти закрывать этебиз. Бул айдын башын эле өзү көрсөтүп тура берет. Анан заполнить деле бассак, так, бул июнь болуп калыптыр, көрдүңөрбү? Мен көңүл бурбай эле, май эмес, июнь месяцка биздики бар да уже. Мына уже чыкты. Значит, колуна 12 миң эле алат экен, көрдүңөрбү? 12 215, мына 15 миң начислено, удержан 2700, подоходный налог, соцфондный налог, корпоративный отчисление десе, жанагы эгерде бар болсо, ошону да киргизип койсо, аны да кармап калат да. Болду, муну жазып басып коебуз. Анан могу жерде бир нюанс бар. Защитить месяц деген птичка коюп койсок, эгер кийин уже болду бул документти ачып эч кандай өзгөртүүгө мүмкүн эмес да. То есть уверенный болуп бүткөндөн кийин защищать этип койсо болот. Заднее число менен эч ким өзгөртө албайт уже бүттү. Только программисттердин жардам менен болбосо так эчтеке кыла албайсыңар. Анан выплата болду, начисление болду. Выплатаны мына басабыз. Бул жактагы июньдү тандайбыз. Расчетный месяц. Бул жерде деле заполнитти басып койсо болот. Тура эле моу, окей. Мына 12215 выплачено деп чыкты. Мына. И могу жерде сформировать общий расходный кассовый ордер деген сөз. Бул баягы төлөндү деген менен программа баягы кол койдуруп алыш үчүн муну басып койсо автоматически мына эме болот да, кассовый книгага түшөт, болду бүттү. Ошол эме болот, мына банк кассага расходный кассовый ордер деген жерге түшүп калат. Азыркыбыз мына выплата заработной платы 12 миң. Көрдүңөр, автоматически да, удобный. Статья ДДС-ти толтуруп койсок жакшы болот. Бугач операционная деятельность от реализации работ, так, оплаченный биякта эме бар экен, зарплата деген болсо, выплат призыв, работа услуг деп коет, от реализации эмес, эмне болот, выплат при закупке запасов, услуга кызмат кылып атат да, ошого муну тандап койсок деле болот. Башка деле жок. Прочие болду. Ушуну тандап койсок, бул отчетко көрүнөт да, болду. Кагазга чыгарыш үчүн расходный кассовый ордер, все, готов. Кол койдуруп ала беребиз. Так, дальше. Андан кийин закрытие месяца, ай аягы бүткөндөн кийин закрытие месяца кылышыбыз керек. Документти ачабыз. Бул добавить болот. Могу птичка коюп чыгыш керек да буларга. Анан могуну басып койсоңор автоматически өзү эле коюп коет. Расчет налога на прибыль бул 1 жылда декабрда бир жолу эле болот. Анан могу жерден провестини бассак, могу өзү автоматически санап коет. Минус менен жаап атабыз бул айда деген сөз да. Болду, окей. Болду, ай закрывать эттик. Анан мына бухгалтерский отчеттор бар, баланс, о прибылях, убытках, денежных средств дейт, финансовая отчетность, басабыз дагы. Бул жерде добавить кылып туруп, настройкага киребиз дагы. Баланс стандартный дейт, мына балансты чыгарыш үчүн за июнь. Могу жерде рассчитать дегенди басып койсо эле, мына монтип эсептеп коет. Муну печатать отчета десек, муну чыгарып койсок болот. Башка деле отчеттор бар, бул жерде баланстан сырткары, бул закрыть кылалы, добавить,
отчет о прибыли. ДДС жанагы расходный кассовый ордер кылып атканда статья ДДС-ті толтырып атабыз го. Бул ошол отчет ДДС-ті считать. Ошо кайсы статьялар боюнча канча акча жүгүргөнүн бул жерден көрүп койсок болот да бир айдын ичинде. Основной ушул 3 отчеттор негизи керек болот го. Закрыть. Муну деле чыгарса болот. Анан ушундай. Бул жакта дагы мына монитор расчетов с контрагентами, жакта отчеттор бар. Мына зарплат боюнча мына монитор дейт. Монтеп чыгарса болот да. Май дейт, мисалы үчүн июньдү көрөлү мына. Асановдыкы бар экен мына. Могул жерлерден мына мындай болот. Приказ, нюанстар көп. Отчеттор бар мына. Толтура нерселерди чыгарса боло берет мына. Баскылап текшерип көрсөңүз болот. Монитор муну уже көрсөткөм. Муну ар бир ачкан сайын обновить этип турушубуз керек болот. И руководителю жерде дагы жалпы маалымат берип турат да ушундай.